Өзінің айдай сұлулығы, құбылжыған үні менен қырғыз қызының жүзін, бұлбұл үнін Қытай еліне танытқан қытайлық қырғыз қызы Арзугүл Турган. Ал талқпаған емгегінің арқасынан 2011 жылы Қытай елінің бірінші даражадағы ырчысы деген наамға арзыған. Мына ушундай жоғарғы сыйлықтың ээси Арзугүл айым менен телефон арқылы байланышып, бізді қызықтырған бір қатар сұрауларды ұзаттық. Алло, Арзугүл әжем, саламатсызбы дағы бір жолы? Саламатсызбы. Шығармашылыққа қандай баш бағып қалдыңыз? Ұшыл сұрауын бергім келіп жатыр. Үй бүлөде ким шығармашылыққа жақын? Атаңыз ба, апаңыз ба? Атам, апам өкөндө тең бар. Бұл талант атам мен кичине кейін мен ошо чоңойсом, биздин үйдө кыргыздар ошо жорол жарма салып, анан Нооруз өткөзүп, ушундай кыймылдар болот экен да мен окуп жүргөн кезимде, кичинекей кезимде. Анан апам дагы ошол ыргачыгы бар өзүнүн. Ырдап, бийлеп, ушундай. Ошо мектептин кыймылдары болуп калса, ошого тандап мени. Билеп ошентип жүрчүмүн кичигимен бар да менде бул талант ошо өзүм да кызыгамын. Арзугүл айым тууралуу айта турган болсок, ал 1976 жылы 15 майда Үч Турпан айылында жарык дүйнөгө келген. Үй бүлөдө 6-1 туугандын 5-чиси. Бир туугандарынын бардыгы үйлүү жайлуу болушкан. Бирок эмнегедир Арзугүл айым үй бүлө куруу планын артка жылдырып, азырынча бир гана чыгармачылык менен алектенип, жаңы ырлардын үстүндө иштеп келет. Арзугүл эже, сиз анан турмушка чыгуу жөнүндө ойлонуп жатасызбы же жакын аралыкта чыкпайсызбы? Жок, мен дагы бир аз жасай турган жумуштарым бар, азырча аны ойлошподум. Кудай буйруган күнү аял заттын башына бир күнү болсо бир күнү кудай буйруган күнү бардыр. Бирок бул бир эки жылда мен бир жылга Пекинге кетип атам, бир жылдан кийин тияктан келсем, анан кийин ойлонуп турасыз. Ооба. Ал жака эмне болуп кетип атасыз Пекинге? Эмне баягы музыка жаатында эле же мугалим болуп кетип атасызбы? Ошо музыка жагынан эле ушул. Өзгөчө обондордун жаратуучусу, кыргызда төөсү көрүнгөн ырчы, Кыргыз Республикасынын эл артисти Арзбек Бегияров өзүнүн бир катар сүйүү ырларын дал ушул мукам үндү Арзугүл айымга арнап жаратканын айтып эле келет. Кээде Арзбек агайдын түшүнө да кирип калчу экен. Андан улам көпчүлүк сүйүп уккан түшүмө кирдиң түндө сен аттуу ыры жаралган. Ал эмес, бул ырлар сага белегим, тарындым сага бул ырет, өмүрлөш болсом каражан, жүрөгүң сенин таш беле, жетем сага сыяктуу сүйүү ырлары да жазылган. Анан кытайлык кыргыз кызы менен агайыбыздын кандайча байланышы бар деген суроо жаралбай койгон жок. Көрсө бул окуянын тамыры узун экен. Алгач кытайлык кыргыздар кайсы бир иш чарага Ош жергесине келишип, Арзбек Бейжаровдун концертине күбө болушуп, Арзугүл айымга агайдын чыгармачылыгы туурасында айтып барышкан экен. Аны уккан ырчы айым иштешип жүрөлү деген илгери үмүт менен Кыргызстанга жөнөгөн тааныштар аркылуу Арзбек агайга кат менен кошо ырларын жана сүрөтүн салып жиберет. Арзыбек Бидяров менен сиз канчанчы жылы биринчи жолу жолуктуңуз? Жана сиз айттыңыз го сүрөтүмдү салып жибергем деп, ал сүрөтүңүздү просто эми өңүңүздөн таанып жүрсүн деп салып жибергенсиз да. Ушундай бир чыгармачы кишилер эмеспи? Ошол сезим ой ушундай. Арзыбек ага мага телефондо айтканы, сенин доошуңду кассетаңа эстедим, доошуңду уктум, аябай мындай кыргыздын элдик обондорунун ичиндеги бир чыптар сакталып калган. Ушундай аябай мага таасир болду, ошол сенин доошуң таасир кылды. Ошого кудай буюрса мен сага арнап ырлар чыгармаларды чыгарып берем кудай буюрса деп телефондо гана сүйлөштүк. Ошентип 2011 Чалабада жолукканбыз. 7 жылдан кийин анан жолугуп отурбайбыз биринчи жолу. Мен канча жолу барганда абдан тосуп алып үйдөгү балдарым менен чогуу үйүндө болуп ушундай азыр туугандыктык байланыш болуп калды да бизде. Бияктакы менин туугандарым дагы абдан таанышат, чакырып атышат тигилерди, бияка Кытайга келсинге конок болуп кетсин деп менин бир туугандарым. Анан мен дагы канча жолу барып биякта дагы абдан жакшы тууган урук болуп үй бүлөлүк байланыш дагы абдан жакшы. Жаш биздин эстрада ырчыларыбыз чыгып атпайбы азыр Кыргызстандачы? Алар менен таанышсызбы сиз? Аларды сыртынан тааныйм, бирок Роза эже бияка концерт коюп келгенде көрүшкөмүн, жакшы тааныймын бүт Роза Аманова деп жакшы сүйүп угуп жүрүшөт ырларын. Ал эже эке менен жакшы таанышам. Анан Саламат эже менен дагы абдан жакшы туугандай болуп калдык. Саламат Садыкова
кете келген кезде дагы өзү концерт коюп биякта мени менен таанышып өзү бир өзүнүн ошо сахнада ырдап туруп кийип турган формасын мага таштап мен да ырчы болуп жүр алтыным деп мага ошол бир үйүстүндөки кийип турган формасын тигип мага кийдирип коюп кеткен эже экен. Саламат эже. Туугандай азыр ушундай ооба саламат эже менен жакшы жүрөм издешип. Кытайдачы ырчыларга кандай шарт түзүлгөн? Ырчыларга түзүлгөн шарттар абдан жүк оор. Биз анткени өзүбүздүн тилинен башка дагы башка улуттун ырларын абдан жакшы болсо кытай ырларын абдан жеткире ырдашыбыз керек ушул ушулардын эмеси боюнча. Анткени биз ички кытай өлкөлөрүнө көп концерт анын үстүнө бул жерде борбордо ошол кытайча башы улуттук аралаш концерт коюлат анан мен деле ошо биринчисине кыргызча ырдап экинчисине анан ошондой кытайчаны абдан жакшы жеткире ырдашыбыз керек жандуу үн менен ырдаш керек деген ушундай көп анан өзүңөр алып келген жактан дагы коюлган талап жогору бизге семирип кетпегиле формалар кандай болсо түзүлген кезде дагы ошондой эме болуш керек деген көптөгөн ушундай формаларды өзүңөр тиктиресиңерби же ошо мен түшүнүгүм караганда государство тиктиртип беребит тияктан да жардам берип турушабы формаларыңызды жок ошол чоң концерттерда ошол биздин жумуш иштеген жерибизден тиктирип берет филармониядан тиктирет ага кошумча эми өзүкөйлөр калгандарын да өзүбүз сагап тиктиребиз анан ушундай талаптар бар. Ошол жерде кыргыз ырчыларына сизге окшош кандай мамиле кылышат? Аябай жакшы алар. Ошол ырларардын мелодиясында аябай сулуулук, мындай адамга жагымдуулук бар. Анан силердин формаңар дагы аябай башкача, мындай абдан жакшы. Анан кийин кыргыздын кыздарынын баары ушу сендей болобу, коюп ушундай сахнада аябай жакшы өзүнүн дагы энеңди жакшы бааларды беришет. Айтсам мен менден дагы апакай менден дагы сулуу менден дагы ушундай жаксакай кыздар көп деп ошондой болот деп кызыгып сурашып калат анан кытайчага которуп кыргызча ырларды кытайча аткарып жүрөм. Кыргызстанга канча жолу келдиңиз? 4 жолу бардым. 4 жолу келдиңиз ата энеңиз бүт ошол жакта жашайт бир туугандарыңыз бүт эле ошол жакта жашайт көчүп келем деген ойлору жок дегендей? Жок жок. Кытай тилинде дагы ырдайм деп атпайсызбы? Анан ошо кытай жергесинде жашасаңар тилиңер бурулуп кетпейби же чыныгы кыргыз тилин сактоого аракет кыласыздарбы? Кыргыз тилин ошол унутуп калбаганга аракеттенебиз азыр кичинекей окуп аткан балдарга дагы кичинекей баштоочу окуган ушул үрүмчүдө борбордо жашаган балдарга дагы бүтүн кытай балдары менен чогуу окушса дагы үйгө келгенде кыргызча сүйлөшкө кыргызча ушул тилди абдан сактап калышка аракеттенет ата энелер дагы абдан ага аябай жакшы көңүл бурабыз. Сизде ой жара элепти кыргызстанга келип кыргыз элинин ырчысы кыргыз элине кызмат кылуу баягы өзүңүздүн мекениңизде жашап тарыхый мекениңизде жашап мынакей эки мамлекет ортосунда арыз эгеге алтын көпүрө болуп ушундай чыгармачылык ортодогу байланышты курап алтын көпүрө болуп мен канча жолу кыргызстанга барып концерттерге катышып ушинтип жүремин эми мен тияка барып биякта иштесем деле буякта иштесем деле баардыгы бир кыргыздар үчүн болуп атат да буякта мынакей ушул 180 000 кыргыздын өкүлү деп мен 700 кишинин ичинде бирден бир кыргыз болуп буякта туруп атамын ошо мейли буякта жумушта бол ырдап жүрөйүн кайда ырдап кыргызстанда ырдап жүрөйүн баардыгы кыргыздар үчүн. Ооба, Арзугүл Айымбиротоло Кыргызстанга келбесе да кубулжуган керемет үнү менен кытай элине гана эмес, бүт дүйнөгө кыргыз үнүн даңазалап жүрө берсин. Биз сиз менен сыймыктанабыз демекчибиз.